Мусулман коомчулугу чыдамсыздык менен күткөн Рамазан айы да кирип келе жатат. Буюрса 17 майдан тарта орозо кармоо башталат. Дал ушул орозо кармоо кандай шартта кармалат, кимдер кармайт, эмнеге тыюу салынат? Бүгүн учур маселесинде сөз кылабыз. Аны мен Феруза Ашымбаева алып барам. Саламатсыздарбы? Бүгүн бизде конокто Курманбеков Махамадияр Ош шаарындагы Умму Мухаммед медресесинин директору келген. Саламатсызбы? Биздин студияга кош келипсиз. Алгач дал ушул орозо кимдер кармайт, орозо кармоо дегенде кандай түшүнөсүз деген суроого биздин телекөрүүчүлөр жооп берген. Алгач ушуну көрүп алып, андан соң биз маегибизди улантсак. Эмне десем, орозо бул мусулмандардын Рамазан айы бул негизинен орозо айы бул мусулман ыйык айы болуп эсептелет. Эми орозодо бул эми колдон келсе ар бир мусулман деген пенде тутуш керек. Колдон келсе илажы болсо мүмкүнчүлүгүнө карап, шартына карап дегендей. Орозо бул мусулмандардын ыйык айы катары эсептелет. Орозо кармоо бул мусулмандардын эң негизги парзы катары эсептелгени менен ден соолукка дагы пайдалуу деп медицинада изилденген. Орозо деп ошо мусулманчылыктагы 5 парздын бири орозо да. Мусулман болгондон кийин сөзсүз орозодо ибадат кылып бардык нерседен тыйылышыбыз керек. Бир гана тамакты эмес, өзүбүздүн напсибизди тыйыш керек. Бардык мусулманчылык парзга башый. Орозо бул ислам дини боюнча мусулмандарга 30 күндүк берилген парз. Орозо мезгилинде көбүнчө бул бир пайдасы, эң бир пайдасы адамдар өздөрүнүн нефси менен жана ошондой эле сабырдуулукка үйрөнүшөт. Орозо тутулат дейт, бул медицинада дагы далилденген дешет да, андай ички органдар тазаланат дейт, диета жактан да жакшы дейт. Анан ошон үчүн бир ай орозо тутууга ниет кылдым, Кудай кааласа тутам. Адам баласы кичинекейинен жаңы төрөлүп неметкенден кийин багы жамандык, жакшылык иштерге көп барабыз, турабы. Ушундай нерсе күнөөнү Кудай алдында ошо күнөө жуулуп кетсин. Өзүбүздү актайлы, келечекте мына бороп турган нерсеге мында ачык душа менен барайлы деген эле маанини түшүнөм да. Бизден мурунку ата бабалар айтат да, орозону кармагыла токчулукту алып келет, молчулукту алып келет дейт. Ушуну кармап биз ниет кылып кармашыбыз керек, дагы орозону улантышыбыз керек. Ошо айтат. Мынакей элдин оюнда уга алдык. Урматтуу телекөрүүчүлөр, эскертип кетели, биз азыр түз эфирдебиз. Андыктан сиздердин дагы суроолоруңуздар болсо, бизге байланышка чыгып суроолоруңуздарды калтырсаңыздар болот. Албетте биз келген коноктон жооп алып берүүгө аракет кылабыз. Агай, чындап эле санаалуу күндөрдөн кийин ыйык Рамазан айы башталат. Негизи эле бул айдын коомдун социалдык абалына кандай таасири бар? Анткени орозонун 30 күнү 10 күндүктөн бөлүнүп айтылганы элге тиешелүү да. Ассаламу алейкум, урматтуу телекөрүүчүлөр, баарыңыздарды келип келген Алланын айы, биздин үммөттөрдүн кечирими болгон ай, Рамазан айыңыздар кут болсун. Рамазан айы бул пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадисте чечмелегендей, бул Алланын райымы, рахматы, мээрими түшүп турган ай. Рамазандын биринчи айы рахмату миналлах, Алла тарабынан рахмат, экинчиси магфирату миналлах, Алла тарабынан кечирим. Үчүнчүсү болсо бул айткон менен ниран, дозоктон болгон кутулуу деген хадис айтылат. Эми пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Ман сама рамадана иманан ва ихтисабан, гуфира лаху ма тaqaddama min dambi." Кимде ким Рамазанды Аллага ишенип, бекем ишеним менен ахиретте сообун үмүт кылып туткан болсо, ал адамдын бардык күнөөлөрү кечирилет деген. Рамазан дегендин бизге келип жеткен аты Рамазан бул ай, ал эми андагы тутула турган нерсе ас-саум дегенди билдирет, орозо кыргызчасы. Саум деген нерсе кыргызча орозо деп которулат, бирок араб тилиндеги ас-саум деген сөз бул тыйылуу дегенди түшүндүрөт. Демек, эл арасында социалдык тармактарда болсун мейли, элдин арасында орозо тутса да, тутпаса дагы элдин бул айдын урматына эң чоң өзүнүн кошкон салымы бул тыйылуу болуш керек. Ар кандай нерседен, жеген ичкенден тыйылуу бул орозонун фарыз милдеттеринин ичинде. Андан кийин бирөөлөрдү жаман сөз менен акараттап коюу, сүйлөп коюу, бирөөгө кол менен, бут менен болсун, кол менен болсун, же болбосо тил менен болсун эч кандай азар, зыян жеткизбестен
инсан өзүн тыя билүүсү дагы ушул чыныгы орозо деп айткан пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Анткени пайгамбарыбыз айтат, кимде ким орозону таң аткандан кеч киргенге чейин бузук сөздөр менен бирөөгө зыян жеткирүү менен өткөргөн болсо, Алла Таала ал адамдын эртеңден кечке чейинки калган ачкалыгына муктаж эмес деген. Демек, инсан эч качан орозону жөн эле курсакты ачырып кечке чейин, күн батканга чейин жеп ичүүдөн тыйылуу эле орозо кармаасы бул дурус болбойт экен. Ошондуктан сөзсүз түрдө инсан эмне кылышы керек? Бул инсан бардык нерседен тыйылышы керек. Алла тыйган жана пайгамбарыбыз тыйган, шарият тыйган бузуку жаман нерселерден тыйылышы керек. Чындап эле ошо орозо убагында адамдар бири-бирине аябай башкача мамиле кылып калат да, мээримдүү, боорукер болупчу. Негизи башка убактардагы аткарылган жакшы иштерден бул айдагы айырмачылыгы эмнеде? Бул ай эми билесиздер, Кур'ан түшүрүлгөн ай. Ошол Кур'андын майрамы болгон ай. Кур'ан түшүрүлгөн ай ушундай улуу ай болгондуктан, башкача айтканда бир ай бар, ошол ичинде биздин белгилеп алган бир датабыз болот, ал күн майрам күнү. Ошол майрам күнү инсандар баары көңүлдөрү шат болуп, аябай куунак жакшы жүрүшөт. Демек, бул ай Кур'ан түшүрүлгөн ай. Биз үчүн эң мээрим чачырап жаткан ай болсо, демек ал табияттан Аллах Таала жүрөгүбүзгө салып койгон бир кубаныч бар. Ошол себептен адамдардын бардыгы бири-бирине болгон мээримдүүлүгү оргуштап, адамдардын бардыгы бири-бири менен бул жакшы мамиледе болгондугу үчүн адамдар бири-бирине зыян келтирбестен ушундай жакшы жолго барышат да. Негизи ыйык Куранда орозо туткандар үчүн Раян бейиши ачылат деп айтылат да. Анан айрым замандаштар муну орозо тутсам эле бейишке кирет экенмин деп дагы ойлойт экен да. Негизи буну кандай түшүнсөк болот? Орозо Кур'анда аузу биллахи минаш шайтанир ражим, я аyyuhallazina amanu kutiba alaykumus-siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Садақаллахул азим. Эй имандуулар, сиздерден мурдакыларга орозо милдет кылынгандай эле сиздерге дагы орозо кармоо милдет кылынды деп айтат. Бул аятта имандуулар деген сөз келген. Себеби Кур'анда я айюханнас, эй адамдар деп дагы кайрылат, анан эй имандуулар деп кайрылат. Бул жерде Кур'андагы орозо милдет кылынган адамдардын баары бул имандууларга айтылган. Имандуу адам эч качан бул орозодон башка дагы исламдын, шарияттын мыйзамдарын бекем карманган адам имандуу болуп эсептелет. Ошондуктан мыйзам, шарият мыйзамынын чегинде исламды бекем карманган адам исламдын 5 шартынын бири бул орозо. Демек, исламдын башка шарттарын дагы толук кармаш керек. Ошол толук кармаганда анан толук кандуу мусулман боло алабыз. Рахмат, азыр биз телегөрүүчүнү кабыл алып, андан соң улантсак. Урматтуу телегөрүүчү, биз сизди угуп жатабыз. Саламатсызбы? Биз сизди угуп жатабыз. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Урматтуу мусулмандар, Мамедияр кары, саламу алейкум. Саламу алейкум. Келе жаткан орозо Рамазан айыңыздар куттуу болсун баарыңыздар. Саламу алейкум. Мен Орсон Абдыжалил акеңиз чалып атам. Алла разы болсун. Ажеке, кош келипсиз. Сурооңуз болсо узатсыз. Орозо кармоо күнү Кудай кааласа Рамазан айы 17-сине токтолду. Так ушуну тактап билейин деген. Рахмат, сурооңуз түшүнүктүү. Башка сурооңуз жокпу? Башка суроом, Оштуу телеканалы Сарыбай Убайдулла Сарыбай уулу эмес, Мамадияр кары жаңылышып жазып койдуңар. Рахмат. Урматтуу телегөрүүчүлөр, биз эскертип кетели, чындап эле Убайдулла Сарыбаев келбек болгон, конокко кандайдыр бир жумуштары чыгып келбей калгандыктан биз коногубуз өзгөргөн. Андыктан кечирим сурайбыз. Мен дагы бул жерден сиздерден ушул шаардын казысы катары казыдамалабыз өзү келиш керек эле. Албетте ал киши бизди ушул жиберди атайын эмнеге өзүнүн үзүрлүү иштерине менен байланыштуу да. Урматтуу ушул суроону узаткан ажекебиз жана ушул суроону узатып башкаларга да жооп алып бере турган инсан болду. Орозо Рамазан айынын бул жылкы орозону кармап баштоосу өзүнчө бир эмне үчүн Рамазан жылып турат деген маселе бар да. Биз ушул нерсени билели, ислам жыл санагы ай менен эсептелинет. Ай дайыма 12 күндөн, 13 күндөн, 11 күндөн болуп жылып турат. Анткени айдын жылуусуна карап эмне болгондугу үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат:
وإذا رأيتم الهلال فافطروا وإذا رأيتموها эгерде силер фасуму эгерде орозо бир айды көрүп ошол айды көрсөңөр орозо кармагыла жана айды көрсөңөр оозуңарды ачкыла إذا رأيتموها فافطروا وإذا رأيتموها فصوموا деген хадис айткан. Ошол ай жыл санагындагы ай менен айлангандыгы үчүн болжолдуу эсеп уламалар кеңеши тарабынан каралып, мана муфтият тарабынан бул бекитилди. Ушул айдын май айынын 17-си күнү биз орозо кармайбыз, орозо болобуз. 16-сы күнү кечинде таравих намазын окуп баштайбыз. Рахмат. Негизи азыр биз телегөрүүчүнүн кабыл алып, андан сурообузду толуктап берсек, урматтуу телегөрүүчү, биз сизди угуп жатабыз. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Келиңиз. Атыңызды тааныштырып, сурооңузду бере бериңиз. Атым Ажы. Кош келипсиз же. Сурооңузду бере бериңиз. Үзүлүп калды. Негизи 17 майдан башталат деп едик. Айрым биздин шаардыктардагы айрым тургундардагы бул ооз жабуу ооз бекитүү убагы эрте дегендей дагы сөздөрдү айтып жатат да. Чындап эле кандай болот эми? Урматтуу телегөрүүчүлөр, орозонун милдеттүүлүгү бул таң аткандан күн батканга чейин да. Демек, эгерде күн батыра койбостон оозду ачып алсак, ал орозобуздун бузулгандыгы. Ошол себептен орозо айында убакытка өтө так болушубуз керек. Кээ бир бүгүнкү күндө эми баягы инсан бенде болгондуктан атайын бир баракчаларга календарды чыгара коюп, орозо ооз ачуунун, ооз жабуунун жана дуаларды жазып бир аз тыйын жасай калабыз дешип, анан болжолдуу эмне менен жазып коюп атышат да. Сатып жатышат, Сатып жатышат. Негизинен бул боюнча муфтият тарабынан атайын календар чыгарылат. Чыгарылып деле калган. Сиздер ошол муфтият тарабынан чыгарылган календарга жана муфтият тарабынан бекитилген күн менен орозо кармаганыбыз эң дурус да. Себеби ал жерде бүтүндөй Кыргызстандын аттуу баштуу алымдарынын жыйыны менен чечилген дата жана ошол жыйын менен чечилген мөөнөт убакыт. Орозонун ачуусу жана жабуу убакыттары да. Ошол себептен баарыңыздарды чакырып кетет элем. Атайын азыр телевизорлордон деле ушул телевидение аркылуу, радио аркылуу азан айтылып, ооз ачкан учурларды айтып жатышат, эскертип, муфтият тарабынан дагы календарлар, мечиттерде атайын эмнелер таркатылып атат календарлар. Эртеңки жума күнү дагы буюрса бардык мечиттерде таркатылат бул. Так датасы? Так даталар таркатылат. Рахмат. Биз дагы телегөрүүчүнү кабыл алсак, урматтуу телегөрүүчү, биз сизди угуп жатабыз. Учурда коомчулукта интернет алымы кеңири тарап, соц тармактар аркылуу жакшы адамдар да, жаман адамдар дагы. Эми жаман адам дебейли, жаман сөз айткан адамдар дагы чынында көп. Илгерки убактарда орозонун урматына согуштар да токтотулган экен да. Негизи бул интернет колдонуучуларга эмнеден кеңеш айтат элеңиз? Орозо айында кандай мамиледе болуш керек негизи адамдар? Негизи инсан Рамазан айында бул өзүн күнөөдөн арылып тазалоонуда. Рамазан тыюлуу. Эми пайгамбар Аллах Таала өзү хадисил кудсиде айтат. Куллу амали ибни адам лаху илля саум фа иннаху ли ва ана ажзи бихи. Адам баласынын бардык жасаган иштери ал өзү үчүн. Ал өзү үчүн. Бирок анын орозосу мен үчүн. Анын орозосуна өзүм гана кепилдик менен өзүм сообун берем деген. Сообу чексиз. Ушундай Алла өзү берип жаткан сооптуу айда эгерде бенде катары биз жаңылыштык кылып, бирөөлөрдү акараттап алып, же болбосо ошол соц тармак аркылуу бирөөлөрдүн ушакташып аткандыгын падалит этип бүгүнкү күндүн тили менен айтканда ошентип коюу менен дагы күнөөгө дучар болуп калбайлы. Жайылтуу аркылуу дагы. Пайгамбарыбыз айтат: "Ман далла ала хайрин фа хуа кафаилихи." Ким жакшы ишке себепкер болсо, далалатчы болсо, ал ошол ишти аткарган өңдү. Ошондой эле ким жаман ишке далалатчы болсо, ал ошонун өңү менен бирдей деген. Демек, жашоодо ошол азыр бүгүнкү колдонуп жаткан социалдык тармак болобу, же болбосо бирөө менен телефон аркылуу байланышабызбы? Сом айтып тургандай, орозо деген сөздүн арабча маанисиндеги, арабча лугатында, сөздүгүндө сом бул тыйылуу. Инсан өзүн өзү тыюу да. Тыя билиш керекпиз. Рахмат. Ошол себептен биз өзүбүздү тыйып, анан жакшылык жактарды гана биз жарыялайлы да. Рахмат. Биз дагы суроо берүү үчүн телегөрүүчүлөр байланышка чыккан. Кабыл алсак, урматтуу телегөрүүчү, биз сизди угуп жатабыз. Да. Саламатсызбы? Келиңиз. Саламатсыз. Алло. Сурооңузду бере бериңиз. Берем. Вот это орозо айт вот начнется в Казахстане 16 утром, а в Киргизии 17. Почему?
Рахмат. Башка сурооңуз жокпу? Вот почему, какая разница, это же недалеко совсем. Рахмат. Айырмачылыгын айтып берсеңиз. Биз өзүнчө өлкөбүз, биздин өзүнчө муфтиятыбыз, өзүнчө алымдар кеңеши бар. Алардын чечимине бардыгыбыз баш ийебиз. Анан кийин башка өлкөлөр бул айырмачылык айтып атпаймынбы? Жанагы айды көрүп, жана айды көрүп тутуу жана ооз ачуу ушул маселеден улам болот. Көп учурларда орозо айт 29 күн туткандан кийин болуп калат. Көп учурларда 30 күн болот. Ошол себептен гана айттын белгилөө күндөрү айырмаланып калат да. Кээде алдын башталып калат, кээде артта башталып калат. Экинчиден, бизде азырынча айтты белгилей элек. Бизде азырынча ошол орозонун башталышы гана белгиленген. Рахмат. Биз дагы суроону кабыл алсак, урматтуу теле көрүүчү, биз сизди угуп жатабыз. Саламатсыңарбы? Саламатсызбы? Келиңиз, сурооңузду бериңиз. Менин суроом мына ооз жабы таң ооз жаап, ооз ачканда, күн батканда ооз ачабыз деп атат. Сурооңузду укпай жатабыз, урматтуу теле көрүүчү, бир аз катуураак сөйлөсөңүз. Урматтуу теле көрүүчү. Ооз ачуу деп жатат. Шам азан айтылганда ооз ачабыз дагы эртең менен азан айтканда ооз экитсек эмне болот? Рахмат, сурооңуз түшүнүктүү. Албетте, бул кээ бир жерлерде багымдат намазынан алдындагы бир азан айтылып турчу илгерилери. Себеби бул ооз ачар убактынын оозуңарды жапкыла деген эскертүү болчу да. Ошол себептен эле Билал радиаллаху таала анхунун азаны болсо, мындай кылгыла, тигин азан болсо мындай кылгыла деп хадистерде деле келген. Шам намазынын азаны менен ооз ачсаңыз болот, багымдат намазынын азаны менен ооз жабууга болбой калат. Себеби андан алдыныраак жабыш керек. Себеби кээде бир аз уйку калдырып коюп, же болбосо кандайдыр бир себептерден улам таң аткан учурда айтылып калышы мүмкүн да. Негизи багымдатка азан ошо таң атканда айтылат да. Таң ата элек айтылып калуу бул Меккелерде, Мадинада болот, ал тахажжуд убактысында. Ошол себептен оозду жабуу календарга карап жапсаңыз жакшы болот, аксакал абам. Рахмат. Негизи шаардык кайсият тарабынан Рамазан айында шаардагы жетим балдар үйлөрүнө, карыялар үйлөрүнө атайын зыяраттар уюштурулуп турат да негизичи. Анан аларга негизги каралашып турасыздарбы? Башка күндөрү деле, маселен, орозо эмес убактарда деле? Рамазан айы бул ушундай бир берекелүү ай болгондуктан бүгүнкү күндө өзүбүздүн арабыздан эле чыган агаларыбыз бардыгы эле инсан. Колунда бары дагы, колунда жогу орто жашагандар деле Рамазан айында сооп болуп калсын деп ушунчалык деңгээлге жетип калды. Кудайга шүгүр, мечиттерде кезекке турат. Мен ооз ачар берет элем деп мечитке кезекке турушуп, ошол инсандар мечитке кимдер келсин эшик ачык. Азыр ушул өлкө аймагында болуп келатат. Андан сырткары ошол ооз ачар бере тургандарга дагы мен кайрылып айтат элем. Ооз ачарды мечиттерде эле эмес, ошол сиз айткан жетим жесирлер үйүнө дагы, карылар үйүнө деле, атайын баягы студенттер болот, аларга берсе болот. Болгону ошолор орозону кармоосу жакшыраак. Орозону кармаганы жакшыраак болот. Ошо жакшыраак орозо кармаган адамга бериш керек да садаканы. Ал эми орозо кармоо болсо бул ар бир адамга милдет. Ал орозо кармоо кимдерге милдет болот? Орозо кармоо акылы тайкы, же болбосо аял зат болсо бир мөөнөт убактысы келип калса, же болбосо бойго жете элек бала болгон болсо, ушуларга гана орозо кармоо милдет эмес. Андан башкалардын баарына орозо кармоо милдет да. Ошол себептен орозо кармоодон качууга шылтоо табылбашы керек да. Негизи айрым адамдар аны айтып коюш керек, баягы ачка жүрүп, арыктоонун дагы жолун баягы орозо убагында арыктап алабыз дегендер да угуп жүрөбүз го. Негизи ошолордун чындап эле алар күнү бою кечке ачка жүрөт. Арыктоо жолу болсо, ага мисалы кандай болот? Бул туурабы, туура эмеспи? Орозо баягы жакшылык жазылабы деген сыяктуу. Орозо ниетти дайыма эртең менен ниет кылып жатканда, мен орозо кармоого ниет кылдым таң аткандан күн батканга чейин Алла үчүн болот да. Алланын ыраазылыгы үчүн. Алланын буйругун аткаруу үчүн. Эгерде Алланын буйругун аткаруу үчүн орозо кармабаса, анда башка айларда деле ачыкка жүрүп, өзүнүн дене мүчөсүн сактаса болот да. Бул орозо Алланын буйругун аткаруу үчүн болуш керек. Ниетке жараша болот. Эгерде ниет жана айтып өткөндөй эле бирөө орозо кармады, намазын да окуйт, жакшы иштерди да кылат, бирок алынын оозу бузукулугу калбаса, же өзүнүн бузукулугу калбаса, пайгамбарыбыз айтып жатпайбы, ал адамдын
эртеден кечке чейин ачка калганына Алла муктаж эмес деген. Бул ачка калуудан гана эмес. Адам эгерде ошол өзүнүн орозодо ачка калуу буйругун аткарса, адам бир аз алсыраганы менен ал адамда руханий ички дүйнөнүн тазалыгы пайда болот да, тазалана баштайт. Рахмат. Биз дагы суроону кабыл алсак, урматтуу телегөрүүчү, биз сизди угуп жатабыз. Аял затынын мисалы үчүн жанагындай күндөрү болот го. Айта бериңиз. Саламатсыздарбы? Сурооңузду бере бериңиз. Жанагындай күндөрү болот да, ошол күндөрү карыз болуп эсептелинеби, эсептелинбейби? Рахмат, сурооңуз түшүнүктүү. Урматтуу телегөрүүчүлөр, биз азыр учурум маселеси программасында орозодо айында эмнелерге тыюу салынат жана кимдер кармаш керек, дал ушул темасында сөз кылып жатабыз. Эгерде сиздердин да суроолоруңуздар болсо, бизге байланышка чыксаңыздар болот. Агай, жогоруда биздин телегөрүүчү да суроо калтырып кеткен, жооп берсеңиз болот. Аял заттын өзүрлүү учурундагы орозону калып кетүүсүнө кийин сөзсүз түрдө анын канча күн калса, ошончо күн орозо кармап берилет. Намаздыкы болсо казасы окулбайт. Себеби намаз көп болгондугу үчүн, даимий амал болгондугу үчүн ал жерде мындай эмне кылынат дагы, жеңилдик берилген. Орозо жылына бир эле жолу келгендиги үчүн орозонун казасын кармап берүү каралган да. Каза деген сөз өткөндөн кийин сөзсүз түрдө кайра толуктап, өзүнүн толуктап тутуп берүү. Рахмат, биз телегөрүүчүлөрүбүз да СМС аркылуу суроолор келген, ошону берсек, орозо кармаган жаран шилекке жутса болобу дейт. Боло берет, ал орозо туткан адам сагыз чайнабашы керек, анткени анда даам болот. Анан өзүнүн шилекейин жутса, ал эч нерсе болбойт. Тиш тазалоого уруксат берилгенби? Тиш паста пайдаланылабы дейт. Жооп бердиңиз. Уктап калып убагында ооз жаппай калса эмне болот дейт. Уктап калып, ооз жаппай калса, сөзсүз түрдө орозосун улап кете бериши керек. Сөзсүз түрдө орозосун улап, эртең менен туруп бир суу ичип алып эмес да. Сөзсүз ошол уктап калдыбы, эртең турса таң атып кеткен болсо, ал орозосун тутуп кете бериш керек, эч нерсе жебестен. Рахмат. Рамазан айында орозо битир топтолот да. Шаардыктардын басымдуу бөлүгү орозо битирлерин мечиттерге беришет. Максаттуу тараптарга бөлүнүштөрүн сиздер байкап турасыздарбы? Маселен, өткөн жылдары кандай болду? Бул орозо битир маселеси. Орозо битирди кээлери күмөн санап бербегендер да бар экен да. Орозо битир ушундай нерсе. Бул орозо айынын өзүнүн акысы. Ал пайгамбарыбыз айткан, ар бир төрөлүп дүйнөгө келип азан мындай ыңа деп үнү чыккан эле болсо, ошол баладан баштап кары картаңга чейин баарына берилет. Ал орто жашаса дагы, бай жашаса дагы, кедей жашаса дагы. Канча сом? Анын будайдан берилет, ундан берилет, арпадан берилет, курмадан берилет, мейизден берилет. Өлчөмү бар. Эми ошол өлчөмгөн жыл сайын анын бааларын эсептеп туруп анан берилет. 1,5 килограмм, 1 килограмм 600 грамм ушундай-ушундайдан берилет да. Быйылкы жылдын эсеби боюнча бул нерсе 30 сом, 35 сом, анан 48 сомдон 384 сом, анан 480 сом. Ушундай болуп бөлүндү. Бул нерсенин кайсы бирин тандаса дагы инсан өзүнүн кудуретине жараша бере бериш керек. Бирок көбүрөөктөн берген адамга жакшы болот, эгер кудурети келип турса. Мунун таркатуу даректери казияттагы мечиттерге ар бир адамдын үйүнөн барып топтой албайсың да мунучу. Адамдар өздөрү келип берип кетишет. Берилгенден кийин казият тарабынан муфтият бардык казияттарга эмне берет, буйрук берилет. Ошол буйруктун негизинде ар бир комиссия түзүлүп, атайын текшерүү комиссиялары түзүлөт дагы. Ал адамдар мечиттердин сандыктарын бекитип, брондоп кетишет. Бекитип кеткенден кийин ал жерге орозо бүткөндөн кийин барып ачылат. Ачылгандан кийин анан чогултулуп казиятка алып келинет дагы. Казиятка берилерден алдын мечиттин өзүнө калынат. Андан кийин казиятта бөлүнөт, анан муфтиятка тарабына барылат. Кайра эле муфтият тарабынан медреселерге, колу жукаларга бөлүнүп берилет. Эң көпчүлүгү ошол жергиликтүү мечиттин өзүнүн имамынын жана ошол жердеги комиссиянын кол коюусу менен алып калынат дагы. Ал жердеги канча адамдын жакыр үй бүлөлөр болсо ошолорго барып берип, бергенден кийин ал адамдар алдым деп кол коюп берет. Кайра анан комиссияларды жыйнап биздин казиятка алып келип берет. Казият муфтиятка кайра отчетун берет. Бул жерде эч кандай мындай
эмне кылып кетүү жок да. Коррупция деген нерсе андай жок. нерсе бул жерде. Рахмат. Негизи биз коомчулукта көрүп эле жүрөбүз. Битир садака берүүдө дагы, маселен, айрым атасы жок же дейбиз, энеси жок дейбиз, жетим жесирлерге дагы өз ыктыярлары менен берилип кетет. Ошону көпчүлүк адамдар мага сооп жазылабы экен, жазылбайбы экен деген күнөм саноодо болот. Негизи ушул боюнча айтып кетсеңиз. Эми фитир садаканы өзүнүн баласына же башкаларынан эмес, башка жакын эмес туугандарына берсе боло берет. Ошондой колу жука болуп, чынында эле муктаж болгон болсо берсе болот. Болгону бул тартип казият тарабына жыйналып ага берүү бул мурдатан эле болуп келген нерсе. Шарият мыйзамында мурдатан эле болгон. Ошол себептен чогултулуп анан байтул малдан бөлүнгөндө берекелүү болгон да. Азыр мисалы ал бир тууганына бербей өзүн казиятка бербестен, муфтиятка бербестен бир туугандарына ар ким эле өзүнүн каалагандарына бере берсе, бунда береке жоголуп кетет. Себеби ал адамга аз эле берет да. Мисалы көп болсо 1000 сомго чейин бериши мүмкүн. А бул бир жерге чогултулуп туруп анан таралганда ал жерге көп элдин эмнеси чогулат да. Ошон үчүн шарияттын ушул мыйзамдарын чыныгы эмнеден түз алып кетсе, аябай жакшы натыйжа берет бизге иншалла. Ошо фитир садакасын орозонун кайсыл күнүнөн баштап берилсе болот? Орозонун биринчи күнүнөн баштап эле орозо бүткөнгө чейин берсе боло берет. Рахмат. Да бир телегөрүүчүлөргө СМС аркылуу келген суроосун берсем, орозо кармаган киши жол жүрө турган болсо, оозун ачып алса болобу дейт. Кур'анда келген «Фаман кана маридан ау аля сафарин фаиддату мин айямин ухар». Ким ооруга чалдыгып ооруп калса же сапарга чыккан болсо, ал ошол күндөрүн башка күндөрдө толуктап берсин деген аят келген. Сапардын өлчөмү 95 километрден алыс жака жолго аттанган болсо, ошол сапарында кыйынчылык бар болсо, ошол кыйынчылыктан улам чаңкап калуу, ооруп калуу коркунучу болсо, оозун ачса болот да. Ошол сапарында кыйынчылык болбостон, мисалы Бишкекке жөнөп калдыңыз же башка өлкөгө жөнөп калдыңыз, учак менен бара турган болсоңуз, жеңилдик болгон болсо, орозону тутуп бара берген жакшы. Барыбыр анын казасын кармап беребиз да. Ушундай сапарга чыгуу ушунчалык алыстыкка жол жүрүлгөн болсо, ошондо гана уруксат, анда дагы бир күнүнө бир күн толуктап кийин тутуп берет. Эгерде сапары жакын эле жерге болсо, анда болбойт. Анан кээ бирлери бизге ушундай нерсени айтып коюшубуз керек. Бул азыркы орозо жай мезгилине келип, ысык көлдүн сезонуна келип калгандыгы үчүн мен атайын сапарга чыгып атам да деп, ысык көлдү сапарга тутат экен дагы көңүлүнө. Ооздорун ачып алып аткандар болот да. Бул хейла, айла, амал деп коет. Аллах Кур'анда айткан: "Ва макару ва макараллаху валлаху хайрул макирин." Алар Алла Таалага айла амал кылышат. Алла Таала дагы алардын айла амалын жакшыраак билет. Алла аларга жакшыраак өздөрүнүн айласына жараша айла берет деген. Ошол себептен мындай шылтоолорго барбастан орозону мыкты кармап тутуп алганды Алла баарыбызга насип кылсын. Рахмат. Биздин убактыбыз дагы соңуна келип жетти. Сизге кыска 30 секунда берсем, телегөрүүчүлөргө кайрылуумуз болсо. Урматтуу телегөрүүчүлөр, агалар, инелер, аталарым, карындаштар, баарыңыздарга Рамазан айы кут болсун. Бул айды колдон чыгара койбостон, Рамазан айынын эң көп кылына турган амалдары бул Кур'ан окуу. Баарыңыздарды Кур'анды өзүнүн окуганды, окуй албасаңыздар мечиттерге барып, катмы Кур'андар башталып атат, ошолорго кулак төшөп, артында туруңуздарга чакырып кетет элем. Туткан орозоңуздарды Аллах Таала кабыл кылсын. Денибиз сак, ушул айды жакшы өткөрүп сообуна жетүүнү Алла баарыбызга насип кылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Рахмат. Биздин студиябызга вактыңызды бөлүп келгениңиз үчүн сизге ыраазычылык, иштериңизге ийгилик каалайлы. Урматтуу телегөрүүчүлөр, Учур маселеси программасы соңуна чыкты. Кийинкиден көрүшкөнгө чейин саламатта калыңыздар.